бар. 1xbet букмекер конторасы. 1xbet приложениясын көчүрүү үчүн видеонун астындагы шилтемени бас. Ылдый түшүп мобильное приложение дегенди басасыз. Бул приложенияны Android жана iOS дүкөнүнөн көчүрсөңүз болот. Жүктөгөндөн кийин эң жөнөкөй регистрацияны тандайсыз. Биздин өлкө Кыргызстанды тандайбыз жана кыргыз валютасын. Логин жана паролду сактап приложенияга киребиз. Акчаны толтуруш үчүн пополнить счет бөлүкчөсүнө киресиз. Ошондой эле уткан акчаңызды чыгарып алсаңыз болот. 1xbet менен ойлонбой туруп ставка кой. Кененирээк маалымат көрсөтүлгөн номер боюнча. 1xbet ишенимдүү букмекер. Видеонун астындагы шилтемени бар. Урматтуу достор, бүгүн Сокулук райондук сотунун судьясы Жумашев тарабынан мурдагы өкмөттүн мүчөсү Бакыт Шаршемиевдин менин дарегиме жазган доо арызы каралып, чечим чыгыптыр. Ага ылайык мен утулду деп табылып, же болбосо айыппул салыныптыр. Мага 25 000 сом айыппул салыныптыр. Эми ушул оомат окуп калган дооматкер жөнүндө бир эки сөз айтып кетейин. Эсиңиздерде бар чыгар, ушул Бакыт Шаршемиевдин Кыргыз Республикасынын өкмөттүн мүчөсүнө көрсөтүп жатканда мен ошол кезде азыркы өкмөт башчыга айттым эле, 8 кылмыш иши бар адамдын ушундай жооптуу ар кооптуу жумушка койгонго канчалык негиз бар деп айткам. Мына ошол сөзүм үчүн менин ар намысыма шек келтирди. Мага анча кылмыш иши козгогон эмес, Момбеков мени жаманаттык кылды деп 1 миллион сомго доо арыз жазган. 1 жылдан бери териштирүү иштери чыгып, мына бүгүн ошол сот этегине чыгыптыр. Бирок мен ал маалыматтын баардыгын ошол мамлекеттик органдардан алгам. Коопсуздук кеңешинин катчысы Дамир Сагынбаевдин мага жазган катында ага козголгон 8 кылмыш иши бар деген далилдүү документ бар. Ал документтин жашыруун сыры болгон үчүн мен ачыктабай жатам. Андан башка АКСтин башчысы дагы башкы прокурордун, Финполдун башчыларынын ошондой эле маанидеги каттары бар. Аларга ылайык Бакыт Шаршембиев убагында жетектеп турган кызматтарга козголгон 8ден ашык кылмыш иштери бар деген маалыматтар болчу. Бул биринчи жагдай. Экинчи жагдай, мен жогорку кеңеште сүйлөгөн сөзүмдү тастыктай турган бир гана документ, бул жогорку кеңештин стенограммасы. Жогорку кеңештин стенограммасында мен ал жерде 3 мүнөттүк сөзүмдө бардыгын мамлекеттик тилде сүйлөгөм. Анан ошол мамлекеттик тилде сүйлөгөн сөзүмө мамлекеттик экспертиза жүргүзүп, ошол мамлекеттик тилди кыйын билген адистер, филологдор, педагогдор анан иликтеп чыгып, ошол менин айткан сөздөрүмдө Шаршембиевдин кадыр баркын кантарып кеткен, ар намысын аңтарып кеткен, анын ишкердик беделин төмөндөткөн мазактаган сөздөр бар болсо, мен макул болот дейм. Эмне үчүн мен бүгүн аларга макул эмесмин? Мен анткени аларда макулдук эмесмин. Алар менин мамлекеттик тилде сүйлөгөн сөзүмдүн чыккан маалыматты орус сайттары, же болбосо 24 kg'ге чыккан журналисттин пикиринен алынган макаланы экспертизага берип, кыргыз депутаты кыргыз улутундагы Момбековдун сүйлөгөн кыргызча сөзүнө орус журналистинин макаласына орус лингвистинин корутундусун чыгарып туруп, анан кыргызды соттоп салышта. Бул жерден кеп 25 000 сомдо эмес, кеп бул мамлекеттик тилдин макамын 25 000 сомго баалап койгондо болот. Баш мыйзамды 25 000 сомго баалап койгондо болот. Жогорку кеңештин депутаттары баш мыйзамга ылайык өзүнүн сүйлөгөн сөздөрү үчүн жогорку кеңеште куугунтук алынбайт жана алар боюнча мындай жооп бербейт деген берени бар. Бирок аны да караган жок. Деги эле менин өтүнүчтөрүм бардыгын бирин дагы сот эске албай туруп, бир тараптуу, бир жактуу кылып туруп мени күнөөлүү деп тапты. Албетте мен өзүмдү күнөөлүү катары сезбейм. Мен сотторду күнөөлүү деп эсептеймин. Анткени менин акыркы күндөрдөгү, акыркы айлардагы сот бийлигине болгон ачуу сын пикирлериме алардын өч алуусу катары, же болбосо кек алып атканы катары баалаймын. Эсиңиздерде бар чыгар, мындан аз убакыт мурун гана жогорку соттун төрайымы ушул депутат Момбековдун сот бийлигине айткан сын пикирлери үчүн жоопкерчилигиңиз каралсын деп УКМКнын башчысына арыз жазган. Бирок арызы каралбай калган. Мен ага дагы адекваттуу жооп берген болчумун. Ошол күндөн ушул күнгө чейин мен ага соттор тарабынан мындай билинер билинбес куугунтуктар болуп жатат. Мына бул күнкү соттун чечими ошолордун биринчи далили катары эсептеймин. Анткени эч кандай негиз жок туруп, Манастын тилинде сүйлөгөн сөзүмө Пушкиндин тилинде корутунду чыгарып коюшту. Мен буга макул эмесмин. Мен маңкурт да эмесмин, мен макулук да эмесмин. Мен булар менен соттошуп,
өзүмдүн актыгымды, өзүмдүн тактыгымды далилдегенге алымдагы акылымда жетет деп эсептейм.